үйдүбүз азыр баары көрүптүр. Билбесең өткөн акыбан эч ким жок. Андан көрөсүң бүгүн келип эсептеш керек. Милициянын күчү менен күчөтүү менен сурак менен токтотобуз деген бул өтүшкө жаңылышып кетип. Бул нааразылык күчүрөт. Өзүңө милиция мындай мамиле кылат керек. Мен силерге жогорку кеңештин депутаттары айтып атам. Силердин ар бириңердин укугуңар үчүн биз күрөшөбүз. Биз силердин маселени парламентте көтөрөбүз. Мына Шамбет сай боюнча элдин пикири мындай. Эл укугубузду, элдин макулдугубузду мыйзам боюнча бир дагы кен байлыкты иштеткенге болбойт. Элдин макулдугу керек. Анан бизге мындай койгондо кен байлыгыбыз, алтыныбыз кымбаттуу, жерибиз кымбат. Ошону караш керек. Анан бул жерде топтоп ойнонгон милиция менен сурак бердик, биз сурак бериптип атканбыз. Тил качада уруксат элим депутатбыз. Мына кыздан деген, күсүн айт деген дагы балдарыбыз бар. Уларды да тыңдатып, булар сурайт деген мындай чыгып эми биз сүйлөйбүз аны бирок телевизордон көрсөтөбү көрсөтпөйбү ал өздөрүнүн иши бирок бизди телевизордон көрсөтпөсө дагы биз силерге келип сүйлөшпөчүбүз биз парламентте өкмөткө маселени коюшубуз керек мен менен бул айылдын эли силерге окшогон характерибиз окшош экен биз дагы мен дагы ошондой анча мынча тоскоолдуктарга адил экен го анча мынча тоскоолдуктарга анча мынча кысымдарга карабайбыз эчкача мындай кылып эч ким сүйлөгөн эмес көтөргөн сайын биз эметебиз ошондуктан корктогула силер эч качан корктогула силерди бир жерге таштап койбойбуз ар бир жаран үчүн ар бир бала үчүн ар бир айылдын экологиясы үчүн биз күрөшөбүз мына бул ис байрам суусу турат бул жерде кен турат андай болбош керек бул болбойт бул жер чоң зыянга бул сууну ичкен адамдар бул биз ичине бир 100 миллион 200 миллиондун кызыкчылыгын корбойбуз деп биз миңдеген адамдарга зыян келтирүш ушуна өзбекстан дарыя бул стратегиялык биздин суубуз ошонун баардыгын эске алыш керек ошон үчүн анча мынча кысымдардан эмеден коркпогула 200 жылдан бери биз ушу акыбалыбыз ушу да иш кылбай эле күйөө кеп калат экен деп эле ушу жүрөк анан дароо деп мелсе да эч тынчу да койбой кегенкегенбунун аркасынан сен ошону так билиш керек элдин макулдугусуз бир дагы кен байлык иштебейт жергиликтүү эл макул болгондо баардыгы макул эле мына тиякта туруп алган силердин үстүңөрдөн жергиликтүү элдин баары колдоп берди деп отчет берип жатат алачы биз ошону эртең биз барганда эми парламентте ошону айтабыз эл макул эмес экен остальное айтып кетейин